Мен Токтогул районунун Торкен айылынын тургуну болом. Атым Абжал. Мени Жалал Абад областынын УУД кызматкерлери Токтогулдан кармап алып келишип, өздөрү мондай подстава кылып акча берип, мени алып келип Жалал Абадка мени урушту. Уруп мойнума алдым апа. Мага эч ким жардам берген эч ким болгон жок. Görmeye kalsanız geçirinizde. Dün evden daha çok ilan ettiğim yerde Ağustos prokuratura gittim. Ağustos prokuratura var. Бала муктап аткан жеринен телефон чалуу болуптур. Тур мен Жалал Абадка ойнотуп келем сени, жүрү деп группалаш баласы. Машинеде отурган деле, ошо астында отурган бала деле Максат деген милиция бала экен. Ошо жерден өзүнүн астынан эле милиция жана оролгон, скоштолгон нерсени алып чыгып балам астына коет. Балам меники эмес бу, эмне кылып атасыңар деп кыйкырыптыр. Ошону жолдош баласы Нурсен айтып атат жанында отуруп. Мойнум албай чыдап аттым деп ушунча урган, аны качан салафанды башыма кийгизгенде 3 жолу, үчүнчүсүндө мен апа өзүмдү жоготуп бир башка жакта жүргөндөй болдум дейт. Өзүмө келип көзүмдү ачсам, эмне мойнуң аласыңбы деп айтты дейт. Кол коесуңбу деди дейт. Жан таттуу экен. Баарына макул болуп кол койдум деди. 100 000 сомдук наркотикалык зат сатып аткан жеринен кармалган. Бул балага ата-энеси жана бала өзү айтып жаткандай милиция кызматкерлери тарабынан эч кандай күч колдонулган эмес. Бардыгы ачык айкын болгон. Мына почкаларым